Ассаламу алейкум достор, Атлет KG каналынын жалпы катталуучулары кыргыз спортундагы жаңылыктар менен тааныштырабыз. Видеону көргөн соң жакса сөзсүз лайк басып, алдына комментарий пикирлерди калтырып коюңуздар. Кыргыздын күчтүү ММА мушкерлеринин бири Айжигит Эркебай уулу менен Казактын мыкты мушкерлеринин бири Жуман Жумабеков мындан 4 жыл мурда 2021 жылы Найза уюмунда беттешип, кыргыз спортчусу экинчи раундда оор нокаут менен жеңишке жеткенин билсеңиздер керек. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун үй бүлө премиум тарифы. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен 3 сим-карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти бир айда бир эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым биринчи орунда. Анда көпчүлүгү Айжигиттен андай жеңишти күткөн эмес эле. Айрыкча казак ММА күйөрмандарын таң калтырган. Эми кайрадан бул эки мушкердин ортосунда беттеш болуп калышы ыктымал болууда. Бул жолу реваншты Айжигит өзү сунуштап, казак мушкерин беттешке чакырды. Кызыгы ММА боюнча эмес, мейлейсиз мушташ боюнча Номад уюмунун алкагында беттешүүгө кызыктар экенин билдирген. Ассаламу алейкум, Жуман ага. Лига мага почти 1,5 жылдан бери айтат, реванш деп. А сиз жоксуз. Намысты сүйлөйсүз дайым, кана намыс. 9 майга мен даярмын. Давай зрелищни сонун бой көргөзөлү, көрүүчүлөр эстен кеткиз. Пока время бар, даярданганбыз, сизге да мага да. Атлет күтөм. Ассаламу алейкум. Кыргызстанец попадает, и это нокаут! Айжигит Эркебай становится новым чемпионом NFC! NFC Bantamweight Champion of the World! Айжигит Эркебай уулу ММА боюнча профессионалдык деңгээлдеги акыркы беттешин 2023 жылы Алаш Прайд 82 мелдешинде өткөрүп, биринчи раундда эле атаандашты ишенимдүү жеңип алган. Андан кийин спорт сүйүүчүлөр арасында Гамма ММА'да дүйнө чемпиону болууга да жетишти. Бирок акыркы жылдары анчалык активдүү эмес экенин жакшы билебиз. Акыркы айтылып жүргөн маалыматтар боюнча Айжигит океан артына Америка Кошмо Штаттарына ракет кылып жүргөн, бирок азырынча так бир маалымат чыга элек. Ал эми казак мушкери Жуман Жумабековдун ММА рекорду 14 жеңиш жана 8 жеңилүүдөн турат. Акыркы жолу ал жылаңач муштум эрежесинде дагестандык легендарлуу мушкер Расул Мирзаевди нокаутка кетирип жеңип алган. Кыргыз мушкеринин кайрылуусуна Жумабеков мындай деп жооп берди. Ассаламу алейкум, курметтүү казак эли. Айттарыңыз кабыл болсун. Не болуп кеттик азыр? Мен оган айтып жатырмын. Чыккым келе ма 65. Кеттик. 65 жасамайсың ба? Дем ал. Чынмын ғой. Условияны мен коем да бул жерде. Саган эмес. Саган керек қой реванш. Маган реванш керек эмес. Мен отулдум, мойындайм, базар жок. Бирок мен сенин артыңан жүгүрүп реванш сурап аткан жокмун. Олай мен жасасам маган жарасат. Ал о нерсени сен истеп атсың да. Сол үчүн айтып отурмун, мен саган кел 65ке. Төбөлесек, әңгиме жок. Бул беттеш өтүп калса кимиси жеңишке жетет деп ойлойсуздар. Жумабеков реванш алып коюшу мүмкүнбү? Же Айжигит жаштыкка салып, кайрадан нокаут менен жеңиши ыктымалбы? Кантсе да учурда кыргыз мушкери Хабибдин командасында машыгып жатпайбы? Андыктан фаворит катары кабыл алсак болобу? Комментарий пикирлерди калтырып, видеого лайк басып коюңуздар. Врать не буду, потенциал хороший. Как только захожу в зал, сразу подходит пару, хочет говорить. Значит, хочет расти. Я думаю, Найза для него не предел. Скоро новые горизонты будут. Все, Айжигит, можно выключать камеру? Все? Есть что сказать? Больше не снимай.